Кадимки залкар акын барып атабыз жез таңдай акын Жеңи жок акын менен жолугуп айтышып калат. Ошондо Жеңи жок акын Барп акын менен бир чети таанышып, Барп акындын бир чети өзүн сынап, бир чети өнөрүн сынап, табышмактатып айтышты баштап турган жери дейт. Жака белден кеп уктум, Жаңыбайдан мен уктум. Жалал-Абад Өзгөндөн ырчы келдиң деп уктум. Ысмыңды барпы деп уктум, ырыңды уккан адамдын жазылат жарпы деп уктум. Көрүнүң кыргыз баласы, көзүңдүн бар чаласы, караңгыга кабылсаң да кайда барып коносуң? Калың кыпчак ичинен кайсы уруудан болосуң? Жалал-Абад Чаткалдын ортосу канча жол болот? Кайсы эгиниң аз болот, кайсынысы мол болот? Кайсың урууң оң болот да, кайсынысы сол болот? Айырып берчиң арасын, айтып берсең аныктап, агаңдан батаң аласың. Кеңпир Абад Акманды кезип келдиң барпырчы, кайсы элдин кандай салты бар, сезип келдиң барпырчы. Базар Коргон, Терек Сай жайдан келдиң барпырчы, сендей бала жок эле, кайдан келдиң барпырчы? Жалал-Абад Өзгөнгө туруп келдиң барпырчы, сол жак көзүң ачпастан жумуп келдиң барпырчы. Жеңи жоктун кабарын бүгүн угуп эле келдиң, ой, барпырчы десе, барып атабыз. Ат бастырып атайы, жайдан келдим, жеңи жок. Жалал-Абад кең чаңгет, жайдан келдим, жеңи жок. Барчыны зоодо шаңшыган, булбулу бакта таңшыган, анжияндык калкыман ыстык салам айтамын. Орозалы Бекназар, өзүңүзгө бир катар нишан ырчы Жаңыбай, жаңшаганда чер жазар. Топчубай менен көр жолдош, катышпаган той болбос, ошолордун атынан ыстык салам айтамын. Калың кыпчак ичинен уруумду төлөс дейт, төрүн жогу бербес дейт. Жалал-Абад Чаткалдын ортосуң 10 күн жол болот, бүтүн багыш оң болот, бүтүн саруу сол болот. Күрмөктө түшүм аз болот, күрүчтө түшүм мол болот. Кыргыздан чыккан акын деп, казалың элге макул деп, Өзгөн деген жериммен жөнөп келдим, жеңи жок. Жакшылардан ажырап бөлөк келдим, жеңи жок. Угузуу каңыр жүктөп ала келдим, жеңи жок. Акындыгың эшитип сага келдим, жеңи жок. Сынап кетем байма-бай чоңуңузду, жеңи жок. Көрсөтүңүз барпыга жолуңузду, жеңи жок. Көрүшөлү канаке колуңуздун, жеңи жок десе, жеңи жок атабыз жооп берип атат. Көрүшөр болсоң мынакей менин колум, ой, барпырчы, адаштырат сендейди да менин жолум, барпырчы. Жайып койдум алдыңа темир торум, барпырчы. Бүкүттөй эрги ырдасам, көпчүлүк жыйын бөлүнөт. Суроого жооп кайтардың, сыягың акын көрүнөт. Адаштырып ырдасам, адашпадың жолуңдан, чынын билип олтурам, чыгыпсың кыпчак тобуңдан. Нышан менен Бекназар катар ырдап чыкты эле, көк жаңыртып добушу көп ырчыдан мыкты эле. Караланат жибек тон кийип келдиң, барпырчы, казысы карыш алатай минип келдиң, барпырчы. Султан улук болуштун сүлпөтүн өзүң билбейсиң, жанындагы бабаяр үлпөтүн өзүң билбейсиң. Астыңдагы тайыңды соёр бекен, барпырчы, чучук каптап өзүңө коёр бекен, барпырчы. Төрт кароол, бир жасоол сабар бекен, барпырчы, эриңди көтөртүп айдар бекен, барпырчың. Эки колуң артыңа байлар бекен, барпырчы, жалгыз көзүң ботодой бүгүн жайнар бекен, ой, барпырчы десе, барып атабыз. Каранапты жибек тон кийип келдим, жеңи жок. Казысы карыш алатай минип. Келдим, жеңи жок. Жолоочунун атын жеп, жоруп эле болушуң. Талагандай тайымда таскарабы болушуң? Калың элдин ичинде маскарабы болушуң? Алыстан келген мейманды биле албайбы болушуң? Ырчынын атын союштан уялбайбы болушуң? Ат үстүндө дардайып теминет го болушуң. Күндө эт жесе чандайып семирет го болушуң. Ала тайым казысын чайнагыдай болушуң. Ууруп элем колумду байлагыдай болушуң. Күнөөм жок, артымда айдагыдай болушуң. Кейишке башым түшөрүн билгеним жок, жеңи жок. Келиниңдин койнуна киргеним жок, жеңи жок. Азапка башым түшөрүн билгеним жок, жеңи жок. Аялыңдын койнуна киргеним жок, жеңи жок. Сына турган белим жок менин, корко эле турган жерим жок десе, жеңи жок атабыз. Ала бука кызыл жарой, аксы чаткалуу жери бар. Ал туруу саруу көк мундуз аттуу баштун эли бар. Башкарып турган жыйынды да султан болуш беги бар. Ушул топтун башчысы ушул жерге чогулду. Жаман менен жакшысы кейишке башың түштү деп айтканым жок барпырчы. Келинине келди деп керексиз сөздү келди деп жатканым жок барпырчы. Келинге келсең кармашар, келтектешип сабашар. Кесири сүйлө болойбу, кектешем деп туройбу? Кайгыга башың түшөрүн даң айтканым жок барпырчы. Катынына келди деп кайдагынды келди деп жатканым жок барпырчы. Катынга барсаң кармашар, кайраттуулар сабашар. Калпыс айтып оройбу, кармашам деп туройбу? Балам, жүрөгүңө кол салып бир аз сени сынадым. Баятан берки сөзүмө капа болбоңу, чырагым. Эмиң ал жагын андай таштайлы, табышмак кептен баштайлы. Өйдөң өтөт көк төбөт, бул эми эмне болучу? Ылдый өтөт боз дөбөт барпырчы, бул эми эмнең ой болучу десе барпы. Өйдөң өткөн көк төбөт амал болот, жеңи жок. Ылдый өткөн көк төбөт шамал болот, жеңи жок. Муну барпы билбесе, жаман эле болот, жеңи жок десе, жеңи жок атабыз. Бул дүйнөдө бирөө бар, бурулбай кетет жол менен. Казганактап турган жан кармай албайт кол менен. Бул эмне барпырчы? Адашпаган жолуңан, ар бир иштин оңунан. Бул эмне барпырчы? Бири бирине кошпой айт, басар жолун тоспой айт, жик жигинен айырып айт, жол жобосун кайрып айт. Акындыгың билейин, акыным деп жүрөйүн, асыл сөздү терейин, адилет баа берейин. Керемет акын барпы деп кана бир кезегиңди берейин десе барып атабыз. Бул дүйнөдө бирөөүң кармалбаган кол менен, кадам койгон оң менен, кадиксиз жүргөн жол менен күн эмеспи, жеңи жок. Актык ишти жактаган, аруулукту сактаган, адилет сөздү сатпаган дил эмеспи, жеңи жок. Шуну чечпей такалса болбойбу да барпың, эби жок десе, жеңи жок атабыз. Кыйындыкты тез билген кыз, талышта сөз билген актаңдай асыл акындан калышпайсың барпырчың. Ар дайым болсун оюңдан акындык салтың жолуңда. Алла Таала жар болсо, буйрусаң, арыштайсың, ой, барпырчы деп айтышкан экен.